Салам достор, биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Антошка тест тамактануучу жайын ижарага алып иштеткен жаран СИЗО 1-ге киргизилди. Бул тууралуу Бишкек ШИИБ'нин басма сөз кызматынан билдиришти. Маалыматка ылайык, 1-май райондук прокуратурасынын өтүнүчү менен жаран СИЗО 1-ге 22 ноябрда киргизилген. Ал буга чейин Свердлов районунун сотунун чечими менен үй камагына чыккан. 8 ноябрда Бишкектеги Эркиндик бульвары менен Чүй Кең көчөсүнүн кесилишинде жайгашкан Антошка тест тамактануучу жайынан өрт чыккан. Өрттөн 1 адам каза болуп, 12 киши жабыркаганы маалымдалган. Өрттөн жабыркагандардан 5 ооруканадан чыкты. Тактап айтканда, өрттөн 1 адам каза болуп, 12 киши жабыркаганы маалымдалган. Травматология жана ортопедия илим изилдөө борборунан дарыланып жаткан 7 адамдын 5 ооруканадан чыкты. Бул тууралуу Суперкейчи порталы өрттөн жабыркап ооруканада жаткан Бурул Абдыжапарова билдирди. Азыр ооруканада чогуу иштеген дагы бир бала экөөбүз калдык. Калгандары үйүнө чыгышты. Мен баса албай жатам. Операция жасалат деп да айтышууда. Мамлекеттик техинспекция 2019-жылы Антошка тест тамактануучу жайында текшерүү болгон эмес. Бир адамдын өмүрүн алып 12 киши жабыркаган Антошка тест тамактануучу жайында өрт коопсуздугу эрежелери сакталган эмес. Буга чейин экология жана техникалык коопсуздугу боюнча мамлекеттик инспекция тарабынан эскертүүлөр берилип, айыппул да салынган. Бул тууралуу аталган мекеменин маалымат кызматынын башчысы Анара Мамиталиева Суперкейчи порталына билдирди. 2018-жылы кырсык болгон Антошка тест тамактануучу жайында мамлекеттик техинспекция текшерүү жүргүзгөн. Газ баллондору колдонуп жатышкандыгы аныкталып, 18 000 сом мөлчөрүндө айыппул салынып, толугу менен өндүрүп алынган. Бирок алар ошол мыйзам бузууларды жөнгө салган эмес. Мына ошонун кесепетинен ушул кырсык катталып отурат. Тест тамактануучу жайларда газ баллонду колдонууга болбойт. Көрүп калсаңыз бизге кабарлаңыз. Анара Мамиталиева өкмөттүн бизнес текшерүүгө салынган мораторийдин негизинде 2019-жылы текшерүү жүргүзүлгөн эмес. Мекемеден белгилешкендей, жарыяланган мораторийге байланыштуу инспекция кызматкерлери мындай объектилерди арыз болгон учурда гана текшере алаарын кошумчалады. Негизи эле Бишкек шаары боюнча 120дан ашуун тест тамактануучу жайлар бар. Бул тамактануучу жайларда жыл сайын өрт коопсуздугу эрежелери сакталгандыгы боюнча мамлекеттик техинспекция тарабынан текшерүүлөр жүргүзүлүп турат. Бирок өзүңүздөргө маалым болгондой, 2019-жылы 1-январдан баштап ушундай жайларды текшерүүгө мораторий жарыялангандыктан биз кайрылуулардын негизинде гана текшерип калганбыз, деди Мамиталиева.